Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, бүгүнкү касиеттүү, берекелүү ыйык жума майрамы баарыбызга маарек болсун. Ушундай ыйык жума күнүндө өзгөчө жакшылыкка себепчи болгон, ушул алыс жерде жүргөн, бөтөн жерде жүргөн Екатеринбург шаарында ушул таксисттер жамааты, Альфа такси жамааты, сиздерге өзгөчө ыраазычылык билдиребиз. 5000 салган экенсиздер. Ушул Кызыл Кыя шаарында Ынтымак көчөсү, Изаура көчөсү деп коет экен. Ушул жерде намаз көй, ибадат көй, амал көй, энебиздин үйүнө деп 5000 салдыңыздар. Аманатыңыздар келди. Аллах таалам ыраазы болсун, Аллах таалам кабыл кылсын. Сиздер дагы дайыма кандуу жолдо жүрөсүздөр. Аллах таалам өзүнүн колдоосуна алсын, Аллах таалам өзүнүн коргонуна алсын, Аллах таалам жумушуңуздарга ийгилик берсин, Аллах таалам жумушуңуздарга жеңилдик берсин, жашооңуздарга амандык, бейпилдик, өнүгүү, өсүү берсин, иншалла. Аллах таалам эсен аман ошол жакта иштеп, өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөргө келгенге Аллах таалам мүмкүнчүлүк берген болсун. Аллах таалам ар дайым сиздерди колдогон болсун, ар дайым ушундай жакшылыкка себепчи кылган болсун, жакшылыктын ачкычы, жамандыктын кулпусу кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дагы бир жолу ушул Екатеринбург шаарында кызмат кылып аткан таксисттер жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах таалам ыраазы болсун.